Демек, бул сиздин мурунтадан эле мындай планыңызда, кенедегиңизде эле бар беле, кыялыңызда? Ооба. Кийин келечекте юрист болсом, адвокат болсом деп. Мен негизи биринчи курс эмес, окуудан баштаганда ушу байкебиз адвокат болчу, ошонун аркасынан ээрчип жүрчүмүн. Эми жөн эле үйрөнүп, кийиндей кылыпчы, практика өтүп, анан окугандан баштап эле анын аркасынан ошол биз эми ал кезде студент кез да, акча жетишип, до обеда окутчумун, после обеда жанында жүрчүмүн, бекер баягы үйрөнүп, сотторго катышып, анан кечинде до утра таксовать этчүмүн студент болгондуктан, эртең менен барып. Сиз дагы миллениал турбайсызбы? Азыр зумерлер андайга барбайт. Негизи мындай да, чыныгы жыйынтыкка жетем деп, баягы зумер болобу, неме, азыр жаш балдар баягы көнгөн эмес да. Чынында юрист болуп үйрөнөм десе, баягы кыйынчылыктын баарын көрүш керек, помощник болуп жүрүш керек. Биздин убакта эч ким бизге акча берген эмес. Мен азыр помощник деп акча берем, тиги жол киресине, тамак, төлөйсүз. Зарплата болбосо деле баягы акча.